Алтын шакек фильмдин жабык көргөзүүсү болду. Асеке, одан апасы, анасы Айжан беле? А? Ал мен таксимен кетем да. Baby, lo nuestro fue algo bonito. Yo me acuerdo que yo de chamaquito. Bailalo, bailalo rico. Мына Ысык Көл кинотеатрында жабык көргөзүү болду. Мына биздин конокторубуз, актерлорубуз. Өтө сонун болду, баары жактырды. Кудайым буюрса, жакында мектептерден көрсөтүп көрөбүз отличник балдарга. Жакында баарына көрсөтөбүз. Мына Ысык Көл кинотеатрына терең ыраазычылык, ошо кино залын берип, бизге жардам кылганына. Сөзү сонун болуп экен. Жакты. Аябай сонун, өзгөчө мыкты. Рахмат. Мына биякта биздин актерлор менен сүрөткө түшүп атышат. Мына өтө толкундануу менен сүрөткө түшүп атышат. Бул «Алтын шакек» деген фильм. Жакында «Жетим кыз 2» деген фильм тартылып баштайт Каракол шаарында. Кастингке келип катышам, киного тартылам десеңиздер, баарыңыздарга эшик ачык, келиңиздер.